Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Талас шаарынан дагы бир чакан там сатыкка чыгып жатат. Там издеп жүргөндөр, бул видеону көрүңүздөр, видеого лайк басып, жакындарыңыздарга, там издеп жүргөн туугандарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Дарегинен баштайын. Дареги ушул мен турган көчө, Некрасова көчө. Маяковский көчө менен келип, Некрасова күн батышка киресиздер. Тагыраагы Оторбай көчө менен параллельно кетет. Оторбай көчөнүн эле ылдыйкысы Некрасова көчө. Маяковский менен келип, күн батышка буруласыздар дагы, бул жагы болсо Пушкина менен да кирсеңиздер болот. Пушкин көчө баштан аяк асфальт түштү. Пушкина менен келип эле, мынакей ушул күн чыгышка бурулсаңыздар, сол тарапта ушул жашыл воротадан 83 номердеги үйдү көрө аласыздар. Видеодон алыстабай туруңуздар, мен сиздерге ичинде тартып берем. Эң негизгиси, канализация кошулган, водопровод кошулган, центральный канализация, водопровод баары бул үйгө кирген. Огородный участогу болсо 6 сотик. Үйдүн ичине киребиз. Бисмилля, азырынча эч ким жашабайт экен, туугандар. Киргенде прихожка, андан кийин холл. Холлдо, туугандар, караңыздар, контрамаркада иштейт дейт. От менен, ток менен, паровой отоплениясы бар, иштейт. Холлдон оң жака мынакей кухнясы, сол жака бул жагында зал жана залдан бул жака бир спальный бөлмө. Бул залдын потологун натяжной потолок тартып, короб кылып чыгарып, софиттерден орноткон. Туугандар, баасын 28 000 доллар деп атат. Өзүңүздөр дагы чалып, соодалашып көрөсүздөр. Кирип келгенде, караңыздар, воротанын астында баштан аяк ушундай навес менен цветной пластмасс шифердан жабылган. Кыскасы, бул жерге жамгыр түшпөйт, кар түшпөйт дегендей. Туугандар, анда эмесе мен видеону жыйынтыктайм.